Быйыл Улуу Британия сезондук айыл чарба жумуштарына ишчилерди Кыргызстандан чакыра баштады. Ушул тапта Англиядагы фермаларда 1200дөн ашуун кыргыз жараны эмгектенип жатат. Алдыда ишке кантип орношсо болоорун, 6 айда канча акча чогулаарын жана кандай кыйынчылыктар кезигээрин айтып берем. Англиянын фермаларына түшүм жыйноого, айыл чарба иштерин аткарууга жылына 80 миңдей ишчи керек. Экологиялык таза өстүрүлгөн жер жемиштерге Европа өлкөлөрүндө суроо талап күч. Акыркы жылдары сезондук жумушка Борбор азиялыктар да тартыла баштады. Алгач кыргыз жарандары Орусиядагы компаниялар аркылуу ишке орношчу. Быйыл болсо жарандарга Кыргызстандан эле кете алчудай шарт түзүлдү. Тышкы иштер министрлигине караштуу жарандарды ишке орноштуруу борбору Улуу Британиянын Агро HR компаниясы менен анын Кыргызстандагы өкүлчүлүгү болуп, үч тараптуу келишим түзүлгөн. Ишчилерди жумушка алууну Агро HR өзү жүргүзөт. Ал эми жарандарды ишке орноштуруу борбору маалыматтык колдоо көрсөтүп, жарандар кыйынчылыктарга туш болгондо жардам берет. Бул программага катышуу бул бекер. Эң негизги фактор бул бекер. Эч кандай акча берип, ортомчуга акчаны берип, анан кийин Англияга кетем деген бул туура эмес. Бул кылмыштык бир беренелерге жоопко тартылуучу маселелерди мен белгилеп кетким келет. Бизде катышкан жарандар булар бекер барып, анткени Англиянын өкмөтүнүн талабы айыл чарба жумушуна келген жарандар бул өзүнүн акчасын коротпой келип иштейт деген маселени жараткан да. Эми акча коротпойт деген маселе дегенде биздин жарандар дагы туура эмес түшүнүп калбасын. Ал жерде визалык жардам, анан кийин жарандын Улуу Британияга учуп баруусу эми албетте анын өзүнүн чөнтөгүнөн төлөнөт. Жумушка орношууга көмөктөшкөн маселе боюнча мен так даана айтып кетейин, эч кандай каражат берилбеш керек. Биз бул Кыргызстандагы Агро HR компаниясынын өкүлү бар, өкүлчүлүгү, ошолор менен кошо алдын ала окутуу, биздин жарандарды Улуу Британияда кандай шарттар менен жүрүш керек, укуктары кандай корголуш керек, бир кандайдыр бир ыңгайлуу бир кырдаалдарга туш болбош үчүн ошол боюнча түшүндүрмө иштерди жүргүзүүгө милдеттүү. Биз дагы анан Агро HR компаниясынын бул жерде өкүлчүлүктөр, алар уюштуруп бериш керек. Биз тиешелүү маалыматтык, консультациялык жумуштарды аткарып бериш керекпиз. Бизде негизинен түз байланыш телефонубуз бар. Оператор, эки операторубуз отурат. Алар форматы, иштөө форматы WhatsApp менен көбүрөөк биздин жарандар кайрылат. Аны менен бирге бул Кыргызстанда Агро HR компаниясынын өкүлчүлүгү бар. Алар атайын ошол жерде, мындайча айтканда, лидерлерди шайлаган. Ар бир кеткен, мисалы үчүн, адамдардын үстүндө лидер турат, бир 10 адамдын, 20 адамдын үстүндө. Ошолор тиешелүү иш чараларды алып кетишет. Ошол түздөн түз орунунда жардам берүү боюнча иш чараларды кылат. Бизде мындай кеп кеңеш алуу боюнча маселелер болгон. Ачыгын айтып коеюн, Улуу Британияга барып элдер эми келип атат. Кандайдыр бир көйгөйлөр боло турган болсо, биздин борборго кайрылса, өтө одоно мыйзам бузуулар фактылар болсо, арыз менен дагы кайрылганга мүмкүнчүлүгү бар. Биз аны албетте карап, өзүбүздүн жумушубузду же биздин өнөктөштөрдүн жумушун анализдеп, ошол боюнча тиешелүү иш чара караганга биз толук кандуу даярбыз. Сезон май айынан ноябрга чейин созулат. Агро HR компаниясынын сайтында фермада иштеп, саатына 10 фунтка чейин акча тапса болоору көрсөтүлгөн. Негизинен иш убактысы 10 саатка чейин созулат. Бирок иштин көлөмү түшүмдөн да көз каранды болот. Агро HR өзү мигранттар 600 000 сомдон ашуун акча таап кетет деп маалымдайт. Улуу Британияга барып иштеп келүүнү каалагандар алгач Агро HRдын сайтына кирип, фермадагы иш тууралуу кеңири маалымат ала алат. Андан сырткары Мигрант kg сайтында да түз байланыш номурлары бар. Анда кошумча суроолорду берип, жооп алса болот. Ишке орношуу үчүн алгач компаниянын сайтындагы онлайн билдирмени толтуруу керек. Андан соң кызматкерлер сизге байланышка чыгышын күтөсүз. Программа акысыз. Сиз виза менен авиабилетке кеткен каражатты төлөйсүз. Жалпысынан 100 000 сомго чейин акчаңыз болушу керек. Фермада иштеген кыргыздардын айрымдары YouTubeга видео жүктөп, иштин артыкчылыгы менен кыйынчылыктарын кошо айтып берип жатышат. Биз дагы бир нече мекендеш менен байланыштык. Алардын бири Агро HR компаниясынын Кыргызстандагы өкүлчүлүгү менен Улуу Британияга кеткен Бишкектин тургуну Айбек Муслимов. Келишим боюнча баардык эле нерселер аткарылды десем, жаңылышпайм. Бир гана ушул келишим боюнча норма көрсөтүлбөптүр. Аны бул жака келгенде билдик. Саатына норма бар экен, канча килограмм, канча ящик териш керек. Аны аткара албасаң, жумуштан кетирет экен же болбосо ошо келишимде көрсөтүлгөн айлык маянасы боюнча берилбей, андан бир аз азыраак берилип калат экен. Малинаны туруп терип иштедик. Кыйналган жокмун деп айта албайм, мен үчүн орточо болду. Ар бир жумуштун өзүнүн кыйынчылыгы бар дегендей, талаа жумуштарында иштеп жүргөн үчүн мага бир аз жеңилирээк болду, өтө деле көп кыйналган жокмун. Бул жакта кандай бир суроо, маселе болуп же кыйынчылыктар болуп калса, ошо жумушта, фермада супервайзерибиз болот, ошого кайрылабыз же болбосо менеджер бар же андан чоң улуу адистер бар, ошолорго кайрылабыз. Ошолор аркылуу кандай бир кыйынчылыктар болсо, чечкен, жардам беришет. Ошо ферманын ичинде жумуш боюнча иш жакпады деп кетип калгандар болду, жумушка чыдабай кетип калгандар деле болду. Улуу Британия мага жакты, бул жактан көп тажрыйба алдым, эки жакты көргөн деле мүмкүнчүлүк болду. Анткени биз иштеген ферма Лондондун жанында болчу, Лондонго жакын. Лондонго бат баттан дем алыш күндөрү барып аттык. Айбек сезонду жыйынтыктап, Кыргызстанга кайтуу алдында турат. Кыргыз жарандарынын кээ бирлери айрым фермаларда орой мамиле жана катаал тартип бар экенин айтышат. Андан сырткары келишимде жок талаптар фермага келгенде билинип келе жатканын белгилешет. Мындай жагдайда мигранттар башка фермага которула алышат же Кыргызстанга кайтып келишсе да болот. Бирок ушунча келгенден кийин жок дегенде кеткен чыгымды актайын деп, кыргызстандыктар ар кандай жолдорду караштырышат. Мисалы, Ош облусунун тургуну Байкал Топчубаев Улуу Британиядагы ишке Орусиядагы фирмалар аркылуу орношкон. Ал орус украин согушу башталганга чейин Москвада иштеп, үй бүлөсүн бакчу. Бирок кийин айлыгы азайып, сезондук ишке келген Топчубаев Англияга келгенде эле кыргыз жарандар менен мамиле түзүп, көп өтпөй алар аркылуу өз кесиби боюнча жумуш таап, фермадан кеткен. Буга иштин оорундугу да себеп дейт. Учурда ал ресторандардын биринде ашпозчунун жардамчысы катары иштеп жатат. 5 күн клубникада иштеп, 2 күн алмада иштедим. Алма жеңилирээк экен, клубникада иш оор. Бул эртең менен биз 5те ишке барып калсак, 2ге чейин, 3гө чейин, 1ге чейин иштеп аттык. Анан андан кийин кайра кайтасың, обед кыласың, жуунасың, таранасың, ошо менен убакыт өтүп кетет. Андан кийин бир курс окусам деген ойлор болуп атты, бирок тилекке каршы эч нерсе кыла албадым. Эрте жатасың, эрте уктайсың дегендей. Негизи иш оор экен, иш оор. Анан мен барганда эле ошол жердеги кыргыз балдар дагы көпчүлүгү жалоба кылып, көптөн 2 айдан бери иштеген балдар бар экен. Бир күн иш болсо, бир күн иш болбойт. Ошол да түрткү болду, по моему. 5 күн иштедим, бирок 5 күн биз иштеген иштер жакшы эле болуп атты. Негизи кеткениме өкүнбөйм. Мага жумуш чыгып калды, жакшы жумуш. Бизде, кыргыздарда, билесиңер го, каерге барса эле сразу тааныштарды таап, связь кармай коет экен. Азыр бул жерде мен официально иштеп атам деп айта албайм, себеби бул жерге мен оформление болгон жокмун. Негизи биздин виза TR5 менен оформление кылбаса керек. Эгер кылган болсо, бул саатына 10 фунттан алабыз. Андан тышкары еще чай пулдар бир жумада бир берип турат. Ал чай пул мен өзүмө кеңири жетет, баскан турганыма, каалаган нерселеримди алып, кааласам кийим алам, кааласам эме алам. Улуу Британиядагы фермаларга айыл чарба, талаа иштерин кылып жүргөндөр келсе, ишти алып кете алышат. Англис тилин талап кылынбаганы менен, тил билсеңиз, пайдасы тиет. Жакшы иш көрсөтсөңүз, кийинки сезонго да чакыруу алышыңыз мүмкүн. Фермадагы иш жакпай калса, Англияда калып, башка ишке мыйзамдуу орношо албайсыз. Фермадагы иштен кетип калгандардын саны көп болуп кетсе, британ өкмөтү кыргыз жарандарын фермага чакыруу боюнча келишимди кайра карап чыгышы мүмкүн экенин жарандарды чет жактагы ишке орноштуруу борборунун жетекчиси эскертет. Ошону менен бирге, эгерде биздин жаран чет мамлекетте жакшы иштеп, өзүн жакшы көрсөтүп, биздин кыргыздын меймандостугун. Иштермандыгын көрсөтсө, бул Англиядагы ошол айыл чарба жумушунда же жумуш берүүчүлөрдө жакшы бир кыргыздар жөнүндө ой кала турган болсо, албетте, эмки жылы бул мен буга чейинки айтып кеткен сан 5 эсе, 6 эсеге көтөрүлүп келишке мүмкүн. Сиздер менен Эльвира Султанмурат кызы болду. Көрүшкөнчө.